Пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтү боюнча дарылануу ыкмасын сунуштаган Сен-Намед клиникасында бул күндөрү адистер хиджама боюнча кесиптик окуудан өтүшүүдө. Хиджама бул кан чыгаруу жолу менен ооруну алдын алуу жана дарылоо ыкмасы. Окуу курсуна лектор катары чакырылган дин аалымы профессор Кадыр Ажималиков хиджаманы алдыда бир катар илимий ачылыштар күтүп турганын, саламаттыкты сактоодо анын келечеги чоң экенин баса белгиледи. Мы сегодня должны понимать, что медицина нашего пророка Мухаммада, саллаллаху, его методы, они сегодня важны не только со стороны идеологии, возрождения ислама, да, но и со стороны чисто практической, сохранения здоровья и безопасности. Нельзя говорить, что вот эта вот медицина, которой люди в белых халатах приходят, нас учат, даже если они не читают намаз, то это харам, то это светское, это шайтан. Или беда, это заблуждение. Наоборот, все, что дано знание, оно дано для всего человечества, правильно? Да. Мы должны использовать это на благо человечества с именем Аллаха. В чем отличие наших медиков от медиков, допустим, тех, кто далек от религии вообще, которые атеисты, допустим? В чем? В вере, в подходах, да, определенных. А в остальном медицина там, операция, и здесь операция, она такая же, только там во всех подходах у нас присутствует вера и, естественно, понятие халал и харама. Да? Как и во врате, также в использовании определенных моментов этических и также моментов, допустим, практических. Да? Бүгүнкү күндө пайгамбарыбыздын сүннөтү болгон хиджамага бир катар терс пикирлер айтылып, шылдыңга алган учурлар да кездешет. Бул көрүнүштүн бардыгы стереотиптүү пикирлерден, маалыматтын жетишсиздигинен, ошондой эле хиджама жасоого жеңил ойлуулук менен мамиле кылган айрым адамдардын иш-аракеттеринен улам чыгууда. Задача нашего центра, да, можно так сказать, чтобы мы выпустили профессиональных, полноценных, квалифицированных хаджимов, чтобы эти люди знали свое дело, чтобы они соблюдали все нормы асептики и антисептики, чтобы они знали, как правильно работать с пациентами, чтобы у них была база знаний, да, чтобы как бы они могли хиджаму выставить в прекрасном свете, что это сунна нашего пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, что это забытое лечение, которое использовали тысячи лет назад. И сейчас мы хотим, чтобы она снова возродилась, чтобы люди побольше узнали о данной процедуре. Это уникальная и удивительная процедура, которая дает очень хорошую положительную динамику в многих заболеваниях, в том числе лечебная, также и профилактическая. Но сейчас как бы все равно в современном мире хиджам воспринимает как что-то такое, знаете, старинное, ужасное, грязное, какое-то несерьезное, да. И наша же задача, чтобы люди узнали о данной процедуре, что она ничем не уступает нашей традиционной медицине, абсолютно ничем. В некоторых моментах традиционная медицина, она уже ничем не может помочь, а хиджама по воле Аллаха, она помогает. В том числе, например, в бесплодии. Бывают такие случаи, когда семейная пара не может забеременеть, и уже, например, медики говорят, ну, извините, ждите, может быть, случится чудо. Мы начинаем работать с такими пациентами. Сначала они, конечно, мы как бы хиджаму соединяем вместе. Альтернативная медицина и современная медицина, мы все вместе в совокупности соединяем, и как бы дается лечение, и дается положительная динамика, да, в лечении. Например, сдача анализов, потом есть постановка банок на определенные точки. И, альхамдулилля, в моей практике было несколько случаев, когда мои пациентки беременели. Кадыр Ажималиков пайгамбарыбыздын медицинасын туура жеткирүүдө эң биринчиден хиджама жасагандар өзлөрүнүн ишине чоң жоопкерчилик менен мамиле кылуусу керектигин баса белгиледи. Поэтому для того, чтобы не дискредитировать сунну, вы должны в первую очередь смотреть, как вы это делаете, да? Чтобы в первую очередь чистота, гигиена, опрятность, и помимо этого, чтобы не занести, не сделать худшее. Центрде маалыматын интернеттен окуп,
Анан 2 жылдай болуп калды, келип маалымат алып, баягы дары-дармектерин изилдеп дегенде ислам эмесинин медицинасынын жолуна түшкөнүмө десем болот да. Именно ушу изилдегениме. Анан бул курс ачылып калып, пешенебизге анан Алла буйруп ушул жерге курска аракет кылып, курска кирдик, азыр жакшынакай. Бул да бул чоң илим да, чоң бир мындай айтканда кандай десем, аябай терең илим. Могу изилдеген сайын түбү жок дегендей кепчи. Саламаттыкты сактоонун ардактуу кызматкери, фармацевтика илимдеринин кандидаты, Сенна мед клиникасынын жетекчиси Шайлообек Үркүнбаев элдин саламаттыгына кам көрүүдө, пайгамбарыбыздын медицинасы бүгүнкү күндө өтө актуалдуу экендигин айтты. Мына ошондуктан ал бул жаатта 10 жылдан ашык убакытты камтыган илимий жана практикалык тажрыйбасын кийинки муунга үйрөтүү максатында Сенна мед клиникасында атайын окууларды байма-бай уюштуруп турмакчы. Biz бардык толук карай турган нерсени пайдаланып атабыз. Мынакей ушуну биз түзүп атабыз. Бул жерден рукуя, хижама дегенди кошо, жана медицина жанагындай дар чөптөрдү пайдаланып, Курандан, сүннөттөн келген, жанагындай массаж, апитерапия деп коет, ары менен дарылай турган нерселерди кошуп, анан еще заманба бүгүнкү врачтар менен аралаштырып, ошол эле хирургтар, невропатологдор бардыгын аралаштырып, ушундай биз бүгүн айтып атабыз. Бул бүгүнкү заманбап холистический жана толук карай турган жана интеграция медицинасы деп атабыз да. Интеграция медицинасы ушу бардыгын камтыган бир эле бөлүктү алып албай, бардык денени, организмди чогуу карап, ошондой жол менен ооруларга бир чечим издеп аракет кылып атабыз.